Ассалому алейкум, достор! Бизде күзгү акция башталды. Мына косилкалар, 1,85тик роторлор бар эле. Булардын баасы 180 миңден сатылган да. Азыр ушуларды өзүнүн келген баасына коюп койдум, 150 миңден. Жетишип алып калсаңар болот. Сезон бүткөнүнө байланыштуу 150 миңден. Эки штук калды. Соко бар, үч корпус, 50 000 сом. Пескоблок аппаратыбыз бар, 5500дөн болчу, азыр 5000 доллар кылып койдук акция менен. Мынакей, туугандар, жетишип калгыла. Анан бетононасос аппаратыбыз бар эле, булар дагы 5500дөн болчу, 5000 доллар. Бул дагы видеосу бар, эмеде иштеп аткандарчы, көрсөңөр болот. Мында фрезер эмебиз бар, роторный косилка, 2 ондук, 300 000 болчу, 250 000 кылып койдук, өзүнүн келген баасы. Мынакей, мондой болуп көтөрүлүп түшүрүлүп иштейт бул эмебиз. Анан дагы садовой опрыскивательдерибиз бар, буларды дагы акцияга коебуз. Мынакей, мына сары 500 литрлик, бул бактарга чача турган вентилятор менен. Бул 130 миңден болчу, муну 100 миңге койдук, өзүнүн келген баасы. Мынакей, 100 миңге, 500 литр, жаңы майдан, бирөө калды.